9 класс геометрия сабагы аралыктан окуутууну улантабыз. Темабыз кең бурчтун тригонометриялык функциялары. Силер менен математика мугалими Дамир эже. Бүгүнкү сабакта кең бурчтун тригонометриялык функцияларын аныктайбыз. Кең бурчтун тригонометриялык функцияларынын айрым маанилерин тапканды үйрөнөбүз. Маселе чыгарабыз. Координаталык тегиздикте x, y, y координаталар системасында омега деген айлана берилди. Борбору O, радиусу R. Айланасын сызып, анын чекиттеринин координаталары аркылуу айланада жаткан чекиттин бурчтун тригонометриялык функцияларын аныктап көрөлү. Айланада жаткан каалаган A чекити x, y координаталары менен белгилеп алалы. OX-ын оң багыт боюнча айлананын каалаган А чекитине жүргүзүлгөн радиустардын арасындагы бурчтар, мына А чекитине радиус жүргүздүк. Альфа бурчун карайлы. Бунда альфа бурчу тар бурч болот, Анда ОА бул радиуска барабар. ОБ бул ОБ X-ка барабар, мынакей. БА Y-дин узундугуна барабар. Ал эми бурч БОА бул тар бурч болуп эсептелет. Анда ОА бурч тик бурчтугунан, ОАБ тик бурчтугунан биз төмөнкү катышты алабыз. 8 класста өткөнбүз. Альфа бурчунун синусу БАнын альфа бурчунун каршысында жаткан катеттин бурчка жанаша жаткан катеттин радиуска болгон катышына барабар. Же болбосо БАнын ОАга болгон катышына барабар. Гипотенузага болгон катышы болуп калат эгер тик бурчтуу үч бурчтукты карасак. БА бул Y, анда Y-дин радиуска болгон катышы болуп калат. Муну биринчи формула деп белгилеп алалы. Экинчиси косинус альфа тар бурчунун косинусу тар бурчка жанаша жаткан катетибиз ОБ бул бизде X, X-дин гипотенузага болгон катышы. Гипотенузабыз биздин учурда радиус болуп калды. Муну биз экинчи формула деп алалы. Ал эми үчүнчү формуланы болсо тангенс альфа. Ушул тар бурчтун тангенси каршысында жаткан катеттин тар бурчка жанаша жаткан катетке болгон катышына барабар. Бул тангенс альфа болот. Ал эми котангенс альфа мунун тескериси болот да. X-дин Y-га болгон катышы болот. Эми мында AX координаталар X, Y чекити альфа бурчуна туура келүүчү чекит катары да карасак болот экен. А чекитин альфа бурчуна туура келүүчү чекит катары карайлы дейт. Анда альфа бурчунун синусу айланада ага туура келүүчү чекиттин ординатасынын радиуска болгон катышына барабар. Ал эми альфа бурчунун косинусу айланада ага туура келүүчү чекиттин абсциссасынын радиуска болгон катышына барабар. Альфа бурчунун тангенси айланада жаткан ага туура келүүчү чекиттин ординатасынын абсциссага болгон катышына барабар. Альфа бурчунун котангенси айланада ага туура келүүчү чекиттин абсциссасынын ординатасына болгон катышына барабар. Бул азыр айтылган аныктамаларды кең бурчтар үчүн да колдонуп көрөлү. Азыр биз жарым айланада А1 чекити ОА1 радиусу X огу менен 180 градус минус альфа кең бурчун түзөт деп эсептейбиз. Анда жогорудагы 3 аныктаманы колдонуп төмөндөгүдөй кылып жазсак болот. Мына синус бул кең бурч 180 градус минус альфа. Y1ден R-ге болгон катышы. Косинус 180 градус минус альфа X1ден R-ге болгон катышы. А тангенс болсо
y1-ден x1-ге болгон катышы. Мунун астыдагы слайдка көңүл бурсаңар, бул чекиттердин катыштарын көрө аласыңар. Эки үчбурчтук OA1 B1 үчбурчтук OABга барабар экендигин эске алсак, анда y1 A1-дин ординатасы B1 A1-ге барабар, ал болсо BA барабар y-га. Экинчиден x1 O1-ге барабар, ал болсо минус OB-га, минус x деп жазууга болот. Анда синус 180 градус минус альфа бул синус альфа болуп калат. Косинус 180 градус минус альфа минус косинус альфа болот. Тангенс 180 градус минус альфа минус тангенс альфа болуп калат. Эми карайлы, кең бурчтун тригонометриялык функцияларынын маанилерин табууга болот. Ал үчүн кең бурчту жайылган бурчка толуктоочу тар бурчтун тригонометриялык функцияларынын маанилерин таап алыш керек экен. Мынакей. Кең бурчтукун табыш үчүн биз кең бурчту жайылган бурчка толуктоочу тар бурчтун тригонометриялык функциясы синус альфа болот. Мисалы, номер 1 маселеде альфа 0 градуска барабар болсо, альфа 90 градуска барабар болсо, синус альфанын косинус альфанын маанилерин тапкыла дейт. Бул маселени чыгаруу үчүн биз тик бурчтуу координаталар системасын алып, анда радиусу r болгон айлананы сызып алабыз дагы. Анан кийин эми А чекити x огунда жатса, А чекитинин абсциссасы x болот дагы, ординатасы y-ге 0 барабар. Же болбосо бул жерде x-тин ордуна радиусту да коюп койсок болот. Ал эми y огунда абсцисса 0, ал эми ордината y-га барабар. Же болбосо бул жакты дагы радиус менен алмаштырсак болот. Анда биздин мисалыбызда синус 0 градус, мына синус 0. Анда синус өзү y-дин радиуска болгон катышына барабар. Бул жерде ордината 0га барабар. Радиустун өзүн жазсак, 0ду каалаган санга бөлсөк 0 чыгат. Демек синус 0 градуста 0га барабар экен. Бул жерде бурчтун синусу жок. Косинус 0 градусты карайлы, мына. Косинус 0 градусты карасак, x-тин радиуска болгон катышы. А x болсо эмне менен дал келип атат? Радиус менен, айлананын радиусу менен дал келип атат. X-тин ордуна радиусту койсок, r-ди r-ге бөлсөк 1-ге барабар. Демек косинус 0 градуста 1-ге барабар экен. Эми 90 градустук бурчту карайлы, мына тик бурч. Бул жерде альфа 90 градустук бурчу пайда кылды. Бул жер тик бурч. Анда y-дин радиуска болгон катышы болсо, бул жерде y радиустун узундугу менен барабар. Демек y-ди радиус менен алмаштырсак, радиусту радиуска бөлсөк 1 чыгат. Синус 90 градуста 1-ге барабар экен. Ал эми косинусту карай турган болсок, 90 градуста. Бул жерде косинус жок. 0, x 0га барабар. X-тин ордуна бул абсциссанын радиуска болгон катышына барабар болсо, анда x-тин ордуна 0ду койсок, радиуска бөлсөк, ой балдар кечиргиле. Бул жерде 0 болот. 1 эмес, 0га барабар. Үйгө тапшырма. Видео сабакты көрүп, түшүнүктектерге жазгыла. Кандай бурчтарды оң, терс бурчтарды айтабыз, эстейбиз. Кең бурчтун жана тар бурчтун тригонометриялык функцияларынын аныктамаларын салыштыргыла. 177 бетте номер 2, номер 3 маселени чыгаргыла. Кийинки сабакта жолуккуча саламатта болгула.